Күч ала жөнүндө айтып берейин. Күч ала бул жети түрлүү чөптөн жасалган. Анан бул жерде бүт эмелер жазылган, кайсы чөптөн, баары жазылып турат. Ошо пайдалары: бул простатитке кетет, эң биринчи полиартрит, бронхитке кетет. Анан кийин жаш өткөн чоң аталардын, апалардын шайы кетип, алсырап, күч кубат кетсе, ошолорго энергия, күч берет да бул. Анан жаштар да ичсе боло берет. Анан кээ бирлер муну залга тренировка кылганда ичет. Бул энергия, күч берет да. Мен өзүм да канча мынча ичип кое берем мындан залга барганда. Сатып аткан энергетик ичип атышпайбы азырчы, арасында, составында химикат аралашкан. Ага караганда бул демек пайдалуу экен да. Күч ала пайдалуу, натуральный чөптөр. Ага караганда мынау жакшы да. 18 жаштан өйдөсү иче берет муну. Үйлөнгөндөр, үйлөнбөгөндөр баары эле иче берет, кете берет. Анан жумушта иштеп, оор жумушта иштегендерге да жакшы күч кубат, энергия берет да. Эртең менен ичип алат, анан кечке чейин кубаттуу, күчтүү жүрө берет да, энергия. Ошону таза. А ичкендер да көп, клиенттер келип дайыма алып турат да.